Бул жерге дагы дагы смотровая площадка жасалат. Эмне, бул 141 миллионго ушу парковый площадканы, бир стадион салган. Жолдор дагы, парковка, бул жерде дорожкалар полностью салынган, жумуштар көп бул жерде. Биз былтыр жайында берди. Анан кийин бул жерге мындай капитальный чоң жумуштар жасап ала деди, себеби раскопкалар болгондо өздөрүнүн немелери бар экен да, археологический раскопкалар болушу мүмкүн деп. Бул городской мэриянын базасында турган да, госактысы бардыгы. Анан кийин Хорошо, мектеп менен. Обязательно археологический надзор өткөзүп, себеби бүт археологический надзор өткөзүп. Кийин ал эми жолго чейин, эмеге чейин баягы айнектер менен кылынат, чтобы баягы элдер көрүп эме болгонго. Жана бул эми бул парк, Азамбакиева Тынчтык паркы. Бул жер амфитеатр болот, смотровая площадка, бул жерде детская площадка. Процент. Анан кийин ушул жерде отурган 9 гектар жер биздин мамлекеттин Боюнда. мамлекеттин немеси да, четинен тазалап 27 Ар жагын. зданиялар. Мал базары боюнча маалымат берип койчу. Кошуна мал базарында, кошуна мал базарынын жери 3 гектар 700 соток. Демек, сан нормалары бар да, населенный пункттан 200 метр алыс болуш керек, анан тамактанган жайы болуш керек деп ага жооп бере албай атат. Анан биз ошол жерди Чогуу иштешип кете бергиле, калган территорияңарды осваивать этсеңер деле болот. Бул силердикиби, 250? 200, 106 гектар болду. Ал жерге бизде очистной сооружение курулуп атат да, АБРдин немеси менен, программасы. Аркы жакта. Ал правый берегте. Эмеде видеороликтен детально көргөзүп бересиз. 22,74, дамбаны коргоо зонасу 35 гектар, көчөлөрдүн астына 11 гектар 67 соток, датка акенин ЛЭПтин астына дагы үлүш жерлер өзүнүкүнө кетти. Шалдылар кое берсең, анан ошо менен жалпы Пайда болду. Андан электр аба чубалгысынын коргоо зонасы. Көп жерибиз водоохранный зона. Жерибиз мына жер бүттү основа. Индивидуальный үйлөр болсо канча болот? Этажный үйлөр, микрорайон болсо? Баары жаңы аппарат, Япониянын Сисмекс аппараттары, автоматизированный система менен. Бул не только мочанын, өзүнүн бактериологический эмелерин дагы көргөн мүмкүнчүлүгү бар, жогорку деңгээлдеги аппараттардын келет. Аппараттар аябай кымбат, бирок сүйлөшүүлөрүнөн биз жана инвестиция долбоору, реагент контрактын алып келдик, 3-4 жылда өзүн актайт деп. Жетишпей калды жана алып келген сканер менен. Паразитологияны. Ооба. Покажите, как она работает. Жок, бул кандар. Бул өзүнүн немелери болот. Жок. Ушундай Бул холодильник. Холодильник, муздаткыч. 4-5 саатка чейин температураны сактайт. Анан жерден буну ачардан мурун. Бул жерде биз Канча киши иштеп? Жалпы 25 орун азыр баштадык, жалпы 50 адамга чейин орун түзүлөт азыр. Тренинг кандай? Бишкектегидей? Бишкектеги. Нагрузкасына байланыштуу. Жана 15 пайызга азайтып атышат. Нагрузкасына байланыштуу. Илон Масктар менен биринчи жанагы эң кыйын айтиш кадам шилтей турган болсо, анда биз эми жакынкы араларда 30 жыл эң чоң акчаны бюджетте колдоо. Азыр сурасам, мына Америкада 5000ге жакын протокол, 5000 калуу, ден соолугун кайра ордуна келтирүү, аны миллион сүрөттөн арасынан анан диагноз чыгарып берип атат. Ошо мына биринчилерден Банецкийлер бизге жообун берип, түштүк жергесинде атайын ушундай татынакай лаборатория ачылып атат. Эми лабораториянын. Керектүүлүгүн өзүңүздөр билсеңиздер керек. Азыр биздики 300гө жакын анализ алып атсак, дүйнө жүзүндө 5000ге жакын анализ алып, биздин врачтарыбыз азыркы заман менен чогуу кадам шилтей турган болсо, анда биз эми жакынкы араларда эмелерди, искусственный интеллектти дагы алып келебиз. Азыр биз жанагы КТлар менен түшкөн сүрөттөрдүн баарын Сколкового жиберип, ал жерден искусственный интеллект болгон сүрөттөр менен дүйнө жүзүндөгү, эми азыр санкция болуп кирбей калды, бирок Россия боюнча, Казакстан, бизден барган миллион сүрөттөн арасынан анан диагноз чыгарып берип атат. Ошол сыяктуу эле азыр бияктан алган канчалык көп анализ болсо, ошого жараша алдын ала диагнозду дагы ошол эки искусственный интеллекттер чыгарып бериши мүмкүн. Эми биздин, конечно, опытный врачтарыбыз бар, алар дагы ошо анализди туура окуп алса, бизге алдын ала дарылоо керек да. Мына азыр мен сурап атам, онкомаркер жасайбы деп, жасайт деп атат да. Анан ушу кан аркылуу алдын ала бир топ ооруларды алып койсо болот да, дарылап койсо болот, ал арзан дагы болот. Анан самое главное, адам баласын биз өзүбүздүн арабызда сактап калабыз да. Мына ошого сиздерди чакырат элек, биз берки лабораториялардын баарына дагы айтабыз.